күйеуімдің жаңағы бүйрек почкасы құрғап қалғанда гемодиализ алады. Ошоның айынан келіп қалып, бизнесті дағы қылып атам. Анан өте соның результаттар өзімді, прямо балдарымда, күйеуімді дағы өте соның результат. Абы бір, бұның бір флаконын іші бүтелек, прямо жаңағы сел байтта еме. Абы ошол сел байтта еме. Кундай гемодиализ менен жанагы креатин ичидеги ууларыны чыгарып салат да, аппарат менен чыгарыштырат. Анан ошол бир флаконун ичи бүт элек до сих пор ичип атат. Каплядан баштаганбыз, прямо 3 капля, 4 каплядан баштаганбыз. Азыр прямо сизисине келтирип, анан газ суу ичсе эч чувствосу жок эле почкасы да прямо газ суу ичсе прямо чувствует да, почкасыга барган газ сууду барганда чувствует. Уже почти иштей баштады почкасы. Өтө сонун результат. Кудай кааласа 2-3 флакондон кийин уже здоровый болуп гемодиализге барбай калат. Ушундай результатта кетти. Азыр гемодиализ азайтып сол эле количествода алып атасыздарбы? Гемодиализ азайган жок, бирок бакы өзү сийбегендиктен суусу чыкпагандыктан 5.5 кг, 6 кг алып барат эле суусунучу. Барганда таразага түшөт эле да. Азыркы данное времяда 1 кг, 1.5 кг түштү ошонусу. Ошо сийгисини келтирип сийип уже чыгып кетип атат да сууларычы. Тем более ысык күндө вообще кыйналып таң атканча кыйналчу эле да. Мындай уктай албай, уйкусу качып вообще кыйналып чыкчу эле. Таң атканча уктай албай эле. Азыр нормально укташы дагы жакшы. Анан ошол килограммына азалып барып калды.